sos paket boyunca 100 000 somduk sertifikatı tapşırganı varganda oştu. Ötö bir mınanday okuyaga tüşüp olduk. Köpçülük sertifikat argan ayaldar paranji gözün gana körsötüp kara yeme giyip gelişip alıştı da oşol oşto köp eken бирок алайда андай жок. Мына ошол жагынан дагы бир дин башкармалыгына чүмкөнбөсүн, жолук салына берсин, бирок эмне үчүн ушундай капкара кылып чүмкөнүп алышат? Көзү гана көрүнөт. Мына ошол жагынан дагы бир тапшырма берип койсоңуз.